Акыркы чыгарылыштардан бул «Истедим» чыгармасын аткаргам азербайжан тилинде. Өмүрүмдө биринчи жолу ушул сынакта чыгарма аткардым. Мына ушул чыгарманы тандап алганыңызга эмне себеп болду? Баардыгы мына ушул «Истедим» чыгармасын билебиз. Чындыгында, баягы аябай хит чыгармалардын бири болду, баардыгыбыз ырдадык дегендей. Мына ушул хит болгонуна байланыштуу эле тандап алдыңызбы же кандай? Бул сынактын талабы боюнча мага ушул төртүнчү выпускта Азербайжан өлкөсү туура келди. Анан мен дагы азербайжан тилинде чыгарма аткарышым керек болду. Чыгармаларды карасак, мен башка чыгармаларды билбейт экенмин, уккан эмес экенмин. «Истедимди» болсо кулагыма жагымдуу угулганы, бул үйдө дагы апам иш кылып жүргөндө дагы апамдын сүйүктүү чыгармасы болгондуктан, мага дагы жылуу угулуп, анан ушул ырга токтолдук. Иштеп чыгып, аракетибизди жасадык бул чыгарманы мындай туура аткарганга жана жада калса тилинин туура айтылышы, тыбыштарын айтылышына чейин туура иштегенге аракет жасадым. Азербайжандан келген катышуучу татынакай Сабина деген кыз мага жардам берди, өзүнүн тилин үйрөтүп, ушу тыбыштарды, үндөрдү туура айтканга үйрөттү. Кандай десем, аракетибизди жасадык, эми эл өзү таразалап алат. Senden sadece dikkat istedim. İstedim sevilen olum yolunu gözledim. Sevgine ihtiyacım vardır, görseydin. Mənə gelseydin, Ətrini duysaydım bir. Hayatımı, zamanımı, yüreğimin açarını sana.